Чоң балам менен отуруп сүйлөштүм. Мен ушинтип ооруп атам десем, апа, жакшы болот экенсиз деп ошондой деди деген. Анан билбейм, балам десем, апа, кичине чыдап турсаңыз, биз дагы чоңоет элек деп, чоң балам менен ушинтип бир сүйлөшүп эмне кылганда. 35 жаштамын. Былтыр ушу ичим шишип, ичиме суу толуп, ушундай болгондон больницага кайрылганда бассам, уже ичимди көтөрө албай калдым. Ичим аябай чоңоюп кеткен. Больницага скорый менен алып кетишкен, текшеришти, аябай текшергенден ушу цирроз печень экен деп чыкты. Бул цирроз печень дегенди мен алгач түшүнгөн эмесмин. Лечение менен жакшы болуп кетсем керек деген эле ой менен жүргөм, бирок мунун жакшы болбойт экенин түшүнүп жеттим эми. Калай калктын, эл журттун сиздерден жардам сурайбыз. Ушу кызым ушу боорун алмаштырып, ушу эки баласына өзү ээ болуп, эки баласын өзү үйлөсө, бизге эң Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Мен ошо 1987-жылкы Курманбекова Клара деген кызым ооруп калып, сиздерге кайрылып атабыз. Ушул үйдө жашайсыздар э? Ооба, ушул үйдө жашайбыз. Өзгөн району, Кара Ойл айыл өкмөтү, Шералы айылында жашайбыз. Ошо кызым цирроз менен былтыр ооруп келген. Ооруп келген боюнча эле дарылатып атабыз. Ошо кичине малкалыбыз бар эле, саттык, сатып баарын ошо кызыма жумшадык. Азыр эми операцияга деп атат. Айласы элден жардам сураганга, сиздерге кайрылганга аргасыз болуп атабыз. Ошо анан кызым турмушунан ажырашкан, эки уулу бар, эки уулу тең бизде чоңоюп атат. Күйөө жактан эч бизде жардам жок. Ошо кызым Москва шаарында иштеп, ошо балдарыма үй жай кылам деп атып, ошо ооруга кабылды. Ошо кайрылганыбыз себеби сиздерден ошо жардам эле күтүп, жардам сурап атабыз сиздерден. Азыр кызыңыз кайда? Үйгө кирели э? Азыр кызым үйдө. Жүргүлө. Жашообуз ушул. Ушу небере карап, чалым экөөбүз ушу балдардын тапкан тутканы менен, Москва шаарында иштейт эле, ошолордун тапкан тутканы менен жашап аттык эле, небере карайбыз. Мен пенсионер, чалым пенсияга чыга элек, кызым бул жакта. Өзүңүздүн канча балаңыз бар эле? Өзүмдүкү беш кыз, бир уулум бар. Бир кызым бойдок, 2000-жылкы кызым. Калганын баардыгын турмушка берип, жолуна узаттык эле. Ушу кызым турмуштан да жолу болбой, акыры Москва шаарына иштеп, ушу бала чака багам деп атып, ушу ооруга былтыры чалдыгып келди. Былтыртан бери тапкан тутканыбызды ушу кызыма жумшап атабыз. Мына кызым 1987-жылкы, аты Курманбекова Клара. Отуруп алыңыздар. Саламатсыздарбы, эже? Саламатчылык. Кандайсыз, жакшы? Сиз ооруп атасыз э? Алгач көрүүчүлөргө өзүңүздү тааныштырып койсоңуз, кимсиз? Мен Курманбекова Клара, ушул Өзгөн району, Шералы айылында туулуп чоңойгонмун. 35 жаштамын. Бул оору менен ооруп калганымды былтыры билдим. Былтыры ушу ичим шишип, ичиме суу толуп, ушундай болгондон больницага кайрылганда текшерип, текшерүүнүн аягында ушу цирроз печень экен деп чыккан. Лечение менен жакшы болуп кетемби деген ой менен бир жылдан бери аракет кылдык, бирок жок, врачтар дагы уже пересадкага деп айтып атышат. Анан ошон үчүн элдерге кайрылууга муктаж болуп калдык. Буга чейин өзүңүз эмнеде иштөөчүсүз өзүңүз? Мен өзүм буга чейин Москва шаарында иштегенмин. Москва шаарында иштеп жүрүп, магазинде иштечүмүн. Анан азыр эки балаңыз бар экен, э? Эки уулум. Күйөөңүз менен жашабайсызбы? Жок, биз эки жолго түшкөнбүз. Бир 6-7 жылдын жүзү болду. Чогуу жашабай калганыңыздарга. Ооба. Балдар кимде? Менде балдар. Азыр эми күйөөңүз жардам деле жок экен да, значит? Жок. Өзү кантип ооруңузду билип калдыңыз? Менин ичиме суу толду. Былтыр ноябрь айынан баштап менде слабости башталган. Ноябрь, декабрь чыдап иштеп жүрүп, январда ушу такыр ичим бассам, уже ичимди көтөрө албай калдым. Ичим аябай чоңоюп кеткен. Ошондон анан барып мен кайрылганмын, ичим ушундай болуп атат десем, анан ошондо текшеришип, больницага скорый менен алып кетишкен. Текшеришти, аябай текшергенде, ошо цирроз печень экен деп чыкты. Бул цирроз печень дегенди мен алгач түшүнгөн эмесмин. Лечение менен жакшы болуп кетсем керек деген эле ой менен жүргөм, бирок мунун жакшы болбойт экенин түшүнүп жеттим. Эми ушу пересадка кылыш керек экен. Азыр эми кайсы пересадка кылыш үчүн каяка барыш керек экен азыр? Пересадка кылыш үчүн Индия менен Москва менен сүйлөшүүлөр болду. Ошондо биз Москва шаарына токтодук. Москва шаарынын частный клиникаларында 3 200 000 деп, ал жакта атамдын иниси бар эле, ошолор сүйлөшүп, 3 200 000. 3 200 000 сом? Неме? 3 200 000 рубльбы? Рубль. Абдан көп акча экен го. Индияда канча экен? Индияга 36 000 доллар дешти. Индияга 36 000 доллар. Анан эми сиздерде андай каражат барбы, айтсаңыз? Азыр ондой бизде каражат жок. Ошо былтыр ооруп келген боюнча эле тапкан туканыбызды, кичине малкалыбыз бар эле, ушул кызга сарптап, ушуну айыктырып, ушул күнгө жетпесек экен. Деги эле бул нерсе үч уктасак түшүбүзгө кирген эмес, ушул нерсеге жетпесек экен деп Кудайдан тилеп отурдук эле, баары бир болду. Врачтар айтып атат, Индияга сүйлөшсөк, 36 000 доллар деди. Ондон дагы баягындай тилмич жалдайт экенбиз. Анан ошо кайным бар эле, кайным аяктан врач таап, сүйлөшүп, ошо 302 миллион рубль деп ошондой чечилип атат. Калай, калк, айланайын, эл журтум, тууган урук бар экен, Кудайга шүгүр, ушу кызыма жардам бериңиздер. Негизи коомчулукка кайрылбайын деп кыйла эле аракет кылыпсыздар да анда. Жок, аракет кылдык, бир жылдан бери суусу коюп кетти, бирок булар баары бир баягындай кургап неме болуп баратыптыр. Врачтар тез аранын ичинде аракет кылгыла дейт. Анан ошо кайным неме кылды, коомчулукка кайрылалы, жеңи аракет кылалы деди. Ошондо дагы бир айдан бери тайлашып, кантип айтабыз, эл журтка эмне деп сурайбыз деп ушунча неме кылсак, анан кайным ошо инициатива көтөрүп, жеңи эл бар, журт бар, түшүнүп атат, көрүп атабыз деп, ошентип врачтардан бери сүйлөшүп, баары даяр болуп, ушундай немеге келгенде айласыз, элден жардам сураганга аргасыз болдук. Калай, калкым, эл журтум, сиздерден жардам сурайбыз. Ушу кызым ушу боорун алмаштырып, ушу эки баласына өзү ээ болуп, эки баласын өзү үйлөсө, бизге эң Өзүңүздөрдүн мүмкүнчүлүгүңүздөр жокпу? Мал мүлк айылда? Өзүбүздө мүмкүнчүлүк болбой, ушу бир жылдан бери каратып тапкан тутканыбызды, ушу кызды жакшы кылабыз деп, мына балдарым баардыгы аракет кылып иштеп атышат, мал мүлкүбүз баардыгы ушу кетти. Өзүбүз эле билебиз, эч кимге айткан эмес элек ушул малга чейин. Балким эл журт көрсө, тааныш тууган урук көрсө таң калышар. Эчтекени чындыгында айтпадык, жүрдүк ушул малга чейин аракет кылып, ушу кызыбыз кайтып алсак эле болду деп. Эже, сиз ооруңузду бир жыл болуптуз билгенине, э? Бир жыл болду. Ушу бир жылдан бери бир эле больницага жатып чыкканым жок эле дегенде 20 000 кетет. Дагы айына Кетпегенде. Айына 5500гө дары алабыз. Жок эле, мындай эле иче турган дары, калган Анан дагы лечениясы. Бир Москвадан дары алдыртабыз. Москвадан дары алдыртып ичип атасыздарбы? Москвадан. Ошондо бир айга канча акча каражаты кетип Бир калат? айга 35-40 жөн эле кетет. Мындай эле, мындай неме кылып ичкендечи, бул бир ичкен эле, бир эле мындай дарысин айтып атат да, 5500чү. Калган уколдору, немелери, баягындай баардыгы, мындайча айтканда, баягы бунда канда дагы вирус болуп атат да кызымдачы. Болгондо дагы эки вирус болуп атат, В менен Д болуп атат да. Ошолордун баарын баягындай медицинанын айтканы боюнча вирусту уктатып, баягындай неме кылыш үчүн уколдорун неме иши кылып, дары, укол деген эми ушундук эле экен, башыңа түшпөсүн мындай иш. Тиги эле үч уктасак түшүбүзгө кирбеген иш болуп атат. Өзүңүздүн абалыңыз кандай болуп атат? Төшөктө жатып атасызбы же кандай болуп атат? Жатат. Төшөктө жатам. Мага врачтар даже резкий движенияга запрет койгон. Мүмкүн болушунча бутуңду узун сузуп сунуп жатканга аракет кыл деген. Эми ошону жашаш үчүн ошол нерсени врачтардын айтканын кылганга аргасызсың. Эми лечение менен жашасаң, только ушу менен, ушундай гана жашоо менен жашайт экенсиң да. Себеби бир чайнек чай, чайнектеги сууну да көтөрө албайсың, оор иш кыла албайсың. Тамакты кандай жеп атасыз? Диетичный. Ошол врачтар айткан, только дымдалган тамак же, өтө көп куурулган тамак жебе, ошол. А өзүңүз алсырап, мындай ооруган болуп атабы же бул боор билдирбейби экен ооруну? Боор жок, боор ооруун билдирбейт. Кандайдыр бир момент болот да, мындай ушундай чыдабай кетесиң ал ооругачы. Ошол мезгилде бир айда, жок дегенде бир айда бир жолу врачка барып кайрылып турамын. УЗИге түшүп, кээде суу пайда болуп калат дейт, кээде аз калыптыр дейт. Ошол ичимде суу пайда болгон моментте кыйналып калам. Алсырап. Басканымда уже одышка болом. Операциядан кийин, ийгиликтүү операция болгондон кийин эле кадимкидей эле сонун болуп жашап кетет экенсиздерби? Кандай, эмне деп атышат врачтар? Врачтар азыр менин немемде цирроз печендин мурунундагы биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү степень дегени болот экен да. Ошол азыр меники экинчи степеньге, былтыр меники биринчиден уже экинчиге, баягы салмакта турган степенде деп айткан Москва шаарындагы врачтар. Азыр уже бул жерде эки менен үч, экинчи, үчүнчү степеньге неме болуп жылып аткан немеси окшойт чагында. Ошондо азыр үчүнчү степеньге, үчүнчү степенде экен. Ошон үчүн азыр Москвага кечегинде акам барып сүйлөшкөндө, азыркы данный учур момент экен. Кылгыла дептир да азыр. Операция кылганга аракет кылсаңар жакшы, бирок бир жыл күтпөй эле койсоңор жакшы болмок дептир. Анын аргасынан ушу коомчулукка кайрылуубузга туура келип турат. Азыр эми үйдө эле жатасыздар да, э? Ооба, үйдө эле. Дары дармектерди алып, капельницадан алып келип атасыз барып. Жок, больницадан алат, капельницадан. Больницадан. Больницадан дагы бир бекер, акысыз кылып койчу эле го? Жок, андай нерсе жок. Азыр эки балаңыз бар экен, балдарыңыз кандай кабыл алып атат сиздин ооруңузду? Балдарым: «Апа, сиз жакшы болуп кетиң. Сиз бизди таштап кетпей». Эми бир учурда чоң балам менен отуруп сүйлөштүм. Мен ушинтип ооруп атам десем, «Апа, жакшы болот экенсиз» деп ошондой деди деген. Анан «Билбейм, балам» десем, «Апа, кичине чыдап турсаңыз, биз дагы чоңоет элек» деп. Чоң балам менен ушинтип бир сүйлөшүп эмне кылганда. Балдарыңыз сизге дем берип атат. Ооба, чоңоюп калсак, сизди өзүбүз эле багып алабыз, апа, кыжалат болбоң деп ушинтишет. Мени да апа дейт да балдарым. Чоңун 8 айлыгынан, кичинекейин 1,5 жашынан баштап карадым. Апа, биз Кудай кааласа чоңойсок, биз апамды карап, сизди да карайбыз. Уулумдун аты Акай да, Акайкама жардам беребиз дешип ошентип. Алар ошенткен сайын кайра биякта адамдын жүрөгү эзилип, өзүң эле билесиң, аларга билгизбейсиң. Сиздерде Сбербанк, Элсомдор барбы? Экрандын астына жазып коеюн өзүңүздөрдүкүн. Барбы же? Анда Сбербанк, Элсомдоруңуздарды менин WhatsApp'ыма жөнөтүңүздөр. Мен экрандын астына жазып коеюн. Кайрымдуу адамдар сиздерге атаган жардамдарын берет деген ишеничтебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, кайдыгер карабаңыздар, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген ушул бир өмүрдү сактап калууга салымыңыздарды кошом десеңиздер, экран астында Сбербанк карта жана ошондой эле Элсом телефон номерлер турат. Ушул номерлерге байланышып, түз эле бул эжелердин өзүнө байланышка чыксаңыздар болот. Саламатта калыңыздар, эже, баардыгы жакшы болуп кетет. Көптөгөн адамдарды, кайрымдуу адамдарды, кайрымдуулук программаларды жасап жүрөбүз. Боор циррозунан жабыркаган адамдардын бир канчасы айыкты. Айыгып, мени үйүнө Кудай өткөрүп чакырган учурлар деле көп болду, элден бата алып бергеничи. Кудайым ошол күнгө насип кылсын, сиз айыгып кетесиз, Кудай буйруса. Айтканың келсин, рахмат балам. Оюбузга келбеген иштер болуп атат. Рахмат сага. Ушул операциям удачный болуп, жакшы болуп кетсем, ушу баягы колдоочулардын эмесинен, баягы алуучулардан эмес, берүүчүлөрдөн кылып, жардам берүүчүлөрдөн кылып, жардам берүүчүлөрдөн кылсын деп тилеп отурам да. Ушуга чейин мен жардам сурап калам деп эч ойлогон эмес элем, бирок. Майли же, бул дагы эми Кудайдын берген бир сыноосу да. Сабыр кылыңыздар, жакшы болуп кетесиз, эл журт сиздерге жардам берет, Кудай буюрса. Колу коңшуна, тууган урук деген нерсе бар. Кудай буюрса, сиздердин жердештериңиздер да кайдыгер карабайт деген ишеничтемин. Азыр эми көпчүлүк эле маселени жердештер эле чечип коюп атат. Сиз сөз буюрса айыгып кетесиз. Саламатта калыңыздар. Макул. Рахмат балам.